Кечең ай көлүң Манас, көй кашка, анын айбаты журттан бир башка. Баспаган жерди басканда, аңгытайдын капкасын атакең талкалай тээп ачканда, аны көргөн манжулар каракан көздөй качканда, ошондон Айкөл кабылы токтобостон олугуп, айгай салып бакырып, «Манас, Манас, Манас!» деп, Манастап уран чакырып, чындап кирип барыптыр, төбөсүнөн басыптыр, төрт түлүгүн чачыптыр, казынасын ачыптыр, кара малын чачыптыр. Ошол кезде карасаң, ак асаба аппактуу, айгайлаган узучу, көк асаба көк көктүү, көк жаңырткан улучу Айкөл Манас кабылы. Айың менен күнүңдүн бир өзүнөн бүткөндөй, асман менен жериңдин тирөөсүнөн бүткөндөй, алтын менен күмүштүн чирөөсүнөн бүткөндөй, жер курчаган дайранын ортосунан бүткөндөй, түкүлөп соккон жүрөктүн толтосунан бүткөндөй, Айкөл Манаска баатырың кара чары кабылан капталынан кабыгып, чолок көк жаластаны жандай салып кабынып, алып кара куш үстүндө атаңдын көрү дүнүйө арман ай, ошолор сүрөп алды мен. Айкөлүң Манас баатырың ак кула оозун бурду эле, түпөктүү болгон сыр найза жайнап жаткан кытайга ошондо мелтирете сунду.